Бүгүн Бишкекте балдарды коргойлу деген аталыштагы маалымат жыйын болуп өттү. Балдардын ден соолугу үчүн эне сүтү өтө маанилүү экенин көңүл бурдуруу максатында дүйнө жүзү жыл сайын 1 августтан 7 августка чейин бала эмизүү апталыгын белгилейт. Бул апталыкты белгилөө алгач 1991 жылы болуп өткөн. Бүгүнкү күндө Кыргызстан бала эмизүү боюнча көрсөткүчү төмөн өлкөлөрдүн катарына кирип калды, дейт изилдөө жүргүзүүчүлөр. ЮНИСЕФтин Кыргызстандагы өкүлчүлүгүнүн башчысы Юкио Мокуо баардык кыргызстандыктарды дүйнөлүк бала эмизүү күнү менен куттуктады. ЮНИСЕФтин изилдөөлөрүнө ылайык, өлкөдө 6 айга толо элек наристелердин 41% эне сүтү менен өссө, калган 65.5% жасалма аралашмалар менен тамактанышат. Биздин эң негизги максат жок дегенде эне сүтү менен чоңойгондордун санын 50% жеткирүү, дейт Юкио Мокуо. ЮНИСЕФ Кыргызстанга колдоо көрсөтүп жатат. Себеби ар бир бала жакшы коомдо жана жакшы үй бүлөдө камкордук көрүп, сүйүүгө бөлөнүп чоңоюусу керек. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Спасибо за внимание. Чоң рахмат. Эне сүтү менен чоңойгон наристелердин ден соолугу бекем жана психикалык жактан туруктуу болушуп чоңоюшат, дейт адистер. Ошондуктан 6 айга толо элек наристелердин тамак ашы жалаң эне сүтү болуш керек. Эненин сүтү балдар үчүн аябай пайдалуу, дейт дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун эксперти Куанычбек Моңолбаев. Анын айтымында мүмкүн болсо наристе 2 жашка чейин эмчеге эми чоңойгону жакшы. Анткени эне сүтүн адам колунан жасалган эч бир продукцияга алмаштырууга болбойт. Мына ушундай эле эненин сүтү канчалык маанилүү экенин жана баа жеткизе экенин билсек болот. Мындан сырткары эненин сүтү көптөгөн ооруларды алдын алат, дейт дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун эксперти Куанычбек Моңолбаев. Эффект от применения наристенин 2 жашка чейинки эмчек эмген сүтүнүн таасири анын калган өмүрүнө чейин жетет. Андыктан бул аябай маанилүү ай болуп эсептелинет. Анткени эненин сүтү семирүүдөн, кант диабетинин 2-чи түрүнөн жана балдар арасында өлүмдүн санын азайышынын алдын алат. Быйылкы жылдын эң негизги маселеси болуп, жумуш орундарында бала эмизүүгө шарт түзүп берүү эсептелинет. Атайын бала эмизүүчү жайлардын болуусу энелерге абдан маанилүү. Муну өкмөт жана мыйзам чыгаруу органдары колдойт деп үмүттөнөм, деди Куанычбек Моңолбаев. Ал эми Кыргызстанда бала эмизүүнү коргоо жана колдоо максатында 2008 жылдан бери балдарды жасалма тамактандыруу азыктарынын жана каражаттарынын маркетингин жөнгө салуу жөнүндө мыйзам кабыл алынып, иштеп келатат. Мамлекетке киргизилген ар бир продукцияны карап текшерип турабыз. Кээ бир учурларда артка кайрууга туура келет, деди Саламаттык сактоо министрлигинин адиси Бактыгүл Исмаилова. Кирип аткан баардык производителдер ошол сертификат алыш керек да биздерчи. Ал жумуш бизде жүргүзүлүп атат. Ошол эки анткени себеби бизде бүгүнкү күнү текшерүүлөр базарларда же болбосо жанагы торговый сеттерде ошолордо жүргүзүлүп жатат да. Ал жумуш жүргүзүлөт. Бирок эми биз айтып кетүүчү нерсе жанагы кирип аткан баардык башка жактан келип аткандар дагы негизи ушул эки биз жеткизишибиз керек. Биздин закон ченемдүү негизинде алар ошол келип сертификат алышып же болбосо бизге анализдерди берип же болбосо биз жанагы эле өзү үстүнө эле өлкөбүздүн ишиндегилерди анализ жүргүзгөнгө баягы мыйзам ченемдүүдө биз кылып атабыз да. Кандай болгон күндө да мыйзам толук иштебей жатат, дейт азык түлүк коопсуздугу боюнча адис Гүлмира Кожобергенова. Анткени мыйзамда баардык жерде энелерге бала эмизүү үчүн шарт болушу керек деп жазылган. Ал эми учурда аэропорттон башка эч жерде шарттар түзүлгөн эмес. Гүлмира Кожобергенованын айтымында ири дүкөндөрдөн баштап мамлекеттик жайларда да эне баласын тынч эмизип алуусуна шарттар түзүш керек. Ал эми жеке менчик дарылоо жайлары сүт азыктарын чыгарган компаниялар менен келишим түзүп алып, кош бойлуу жана баласы бар энелерге сунуштап жатышат. Мындай нерсе мыйзам бузганга жатат, деди Гүлмира Кожобергенова. Но, к сожалению, сейчас мать не может. Азыркы учурда эне баласынан бөлүнүп чыгып, өзүнүн маселелерин бүтүргөнгө мүмкүнчүлүгү жок. Анткени мамлекеттик жайга келип, жумушун бүтүрө турган болсо, баласын каяка алып барып эмизет. Бул өзүнчө чоң суроо. Эң негизгиси энеге эне сүтү балага канчалык деңгээлде таасир этерин жана пайдалуу жактары жөнүндө толук маалымат берилиши керек, дешет адистер. Изилдөөчүлөрдүн айтымында баласын 6 айга чейин толук эмизген энелер айыл жеринде көп. Учурда жүрүп жаткан балдарды коргоо жумалыгы 5 июлга чейин улантылмакчы. Рыскүл Жайлообай кызы Нурбек Капаров, Next TV күндүн темасы үчүн.